Быйыл жогорку окуу жайга тапшыруу үчүн 48 миңден ашуун адам жалпы республикалык тестирлөөгө катышкан. Абитуриенттердин басымдуу бөлүгү контракттык негизде окууга тапшырып, 400-дөй бюджеттик орун бош калган. Балдарынын билим алуусуна кайдыгер карабаган ата-энелер тапкан ташыганын алардын окуу акысына төлөп убара. Бирок төлөнгөн каражатты жогорку окуу жайдан алган адистик билимдин деңгээли, студенттерге түзүлгөн шарттар актап жатабы? Жусуп Паласагын атындагы Кыргыз улуттук университети бир кездери өлкөнүн эң алдыңкы окуу жайларынын көч башында эле. Бирок бир кездери, а бүгүнчү? Бүгүн улуттук университет улутунуп турган сайт. Бир кездеги флагман же байрак башы окуу жайы 2016 жылы жаштар парламенти долбоору жүргүзгөн изилдөөнүн жыйынтыгы менен өлкөдөгү коррупцияга малынган жогорку окуу жайларынын тизмегинде эң төрдөн болбосо да экинчи орунду ээледи. Мамлекеттин келечегин түзө турган адистерди даярдаган окуу жайдын азыркы абалына керек болсо өз студенттеринин да ичи чыкпай келет. Алсак, журналистика факультетинин студенттери өздөрү окуп жаткан окуу имаратында билим алууга мүмкүн эмес экенин белгилеп, эскилиги жеткен имарат оңдоп түзөгө муктаж экенин билдирип, жетекчиликке кайрылышкан. Коридордон бирөө басып келе атса, эшикти бирөө ачып эле коркосуң да, эшикти ачыпсе кет жетесиң. Ушул эле жерде окуйт да болду. Ушул жерде эле. Негизи бияк 10 метр аралыгы канча? 1 метр чыгабы? Жок, аялы 1,5 метр боюп атчу. Ошол жарыялашты, чыкты деп элесиз. Сиз айтып аткандай эле болду бул жайга. Отуруп алып сүйлөнгө мүмкүн эмес. Алымбек татыктуу билим алып, мыкты адис болуп чыксам деген изги тилек менен журналистика факультетине тапшырып, окуу акысы үчүн 26 000 сом төлөйт. Бирок төлөнгөн акчанын эсебинен ректорат студенттерге окуу үчүн жакшы шарт түзүп берүүгө милдеттүү экенин ректораттын өзүнө эскертүүгө мажбур болгон студенттердин бири. Факультеттин студенттери камера менен иштөөгө эмеси жок да. Мүмкүнчүлүгү жок. Жана радио студия бар, бирок радио студия болгону менен микрофон бар, өзү бар эмеси жок дегенчи пайдасы жок деген эле да. Эмнени окуйсуңар? Окуу процесс кандай негизи? Окуу процесс обычно көбүнчөсү теоретический эле. СРдин китептериненби? Теоретический көбүнчөсүн лекция деген эски китептерден, орусча китептерден окуйбуз. Университетте 4 жыл окуп, бирок колуна микрофон кармап көрбөгөн болочок журналисттердин арыз муңу жетекчиликке жетип, эки тарап жолугушкан. Я хочу к вам, как к будущим журналистам, обратиться, тоже сказать. У нас сейчас все хватает. Даже самое плохое. Айлдар, отурап туруп, жана куда компьютер эмес, телефон аркылуу маалымат берип, бирөөлөрдү мактап, бирөөлөрдү жактап, бирөөлөрдү болсо пригласить можно. Но за всем этим должна все-таки стоять хоть капелька морали такой, чистой совести. Ошого бир азыртадан формироваться этип атасыңар, түзүлүп жатасыңар. Ак түйнөңөрдү бузбагыла кел менен өтүнүч, ар бир сөзүңөргө жоопту болуңуздар. Ушуну маселени ушундай бир неме менен, көз караш менен карасаңар, мен ойлойм, келечекте Кудай буюрса жакшы адис болуп чыгасыңар. Жолугушууда активист студенттердин талаптары эске алынып, алар жаңы окуу жылынан тарта башкы окуу имаратына көчүрүлөрү, ага чейин азыр окуп жаткан окуу имараты оңдоп түзөлөрү айтылган эле. Мактанарлык эч нерсе деле өзгөргөн жок. Баягы эле эмне бир аз эми тынчып турсун, эми жаракта окусун депчи. Баягыда эми бияка эртең менен биринчи курстар көп окушат да, баягы нааразычылык акциясын чыгып атканда биринчи курстар келип сүйлөп берип атканда, бияка эртең менен кирсек 9 сүйт жок, караңгы жерде отуруп лекция жасабыз, телефон жарыктаганы менен депчи. Анан ошолорду угуп анан эме кылышты да. Оңдойт деген үмүтүбүз бар болчу, бирок ал нерсе кайра эле унутулуп калды окшойт. Кайра эле окуп атабыз ошол аудиторияларда. Бир четте биз башында чыккандан кийин анан жана эс алууга каникулдарга тарап кетип калып эме болуп калды да. Унутулуп калдыбы деген ой да бир четинен кайра жаралып. Жок, унутулганда ал бир жума эле өттү да уже анданчы, бир жума, эки жума эле өттү, эч кандай эч результат жок, азыр көрө элекпиз биз. Нааразы болгон студенттердин болгон эле өтүнүчү эскилиги жеткен аудиторияларда теориялык билимди эле ала бербестен, эртең дипломдуу адис болуп чыккандан кийин университетинин атына сөз тийгизбегендей болуп, иш жүзүндө да жөндөмдөрүн арттыруу үчүн шарт түзүп берүү эле. Бирок 4 айдан кийин окуу жылы аяктап, Алымбек жана курбалдаштары окууну бүтүрөөрүн эске алганда,
алар улуттук университеттин жетекчилиги студенттерине түзүп берген шарттарын көрбөй калышат. Окуу жайдын баштаган оңдоп түзөө иштери айлап токтоп калат. Чаласырдалган эшик, шубалы элек дубалдар, ачыла элек килемдер эбак акчаң баскан. Студенттерден чогулган окуу акысы университеттин бюджетине эмес, мамлекеттик сатып алуулар агенттигинин казынасына түшкөндүктөн окуу жай керектүүсүн тендер аркылуу гана ала алат. Ал контракт госзакупка түшөт, казначейство. Алардан биз тендер жарыялап туруп алышыбыз керек. Тендерди жарыялаганда биз ошол жерден эң арзанын тандап алышыбыз керек экен да. Эң жакшысын жана эң арзанын. А тандап алганда, мисалы, ремонт кылганда кээде азыр, мисалы, азыркы тапта алсак, бюджетибиз жабык турат, казначейство жабык турат. Даже мугалимдерге зарплата түшө элек. Мамлекеттин бюджети жабык болгондуктанчы. Ошол минустарда, мисалы, азыр деле ремонт кылат болчу, ошол бюджет жабык болгон үчүн ремонт токтоп калды. Токтоп турган оңдоо иштеринен улам кабинеттер жетишсиз. Ошондуктан университет жетекчилиги кээ бир факультеттердин студенттерин башка корпустарга которууга же шарты чектелген кабинеттерде сабак өткөрүүгө аргасыз. Айрым учурларда ушундай кичинекей кабинеттерди, бөлмөлөрдү аудитория кылганга туура келген. Себеби университетте бизде студент абдан көп. Анан батпагандыгына байланыштуу ушундай кичинекей жерге отуруп окуганга туура келет да кээ бир жерде. Бул жакта эми чоң Сырдап Актанга бөлүнбөйт, жыл сайын эки жылда бир Сырдап актап турушат, бирок кирерде август айында биздикилер студенттер келип атайын уборка кылышат, уборка кылып тазалап, мынакей мунун баары жазынын баары тазаланган. Бул жакта азыр жаңы парталар келип атат, бул жактар тазаланган. Эми карабайсызбы, бүгүн таптаза болсо эртең келгенде кайра жазып кеткен болот. 21-чи кылым илим билимдин, инновациялык технологиянын доору дегенибиз менен бул чаң баскан дубалдар, түрдүү жазууларга толгон парта, жазса эки сүйлөм баткыс такталар өткөн кылымдан кабар бергендей. Мынакей эки жыл мурун институт болуп турганда ошол эле 8-чи корпус. Абдан сонун созданияда болчу. Азыр институт болбогондон кийин бүт баары балдардын бутунун ийизи. Аларды ким тепет? Мугалим келип теппейт да. Мугалим келип жазбайт да. Бизден руководстводон барып жазбайт. Студенттер өздөрү жазып туруп, кайра эртеси келет да, муну оңдоп бербейт дейт. А жылда оңдой берсе, анда бюджет жетпейт да ага. Улуттук университеттин башкы корпусу мындан 80 жыл мурун курулган. Дубалдардын эскилиги жеткендиктен айрым кабинеттер жакшы жылыбайт. Мына ушул себептен студент, мугалимдер жылуу кийимдерин чечпей сабак өтүшөт. Ал эми 500 орундуу номер 4-чү жатакана жарактан чыгып калган. На сегодняшний день просто не хватает внимания как со стороны государства. Мына бул башкы корпуска жакында 100 жыл болот. Элестетиңиз, 100 жыл мурун салынган үйдө жашасаңыз эмне кылат элеңиз? Мындан башка корпустар 52-55 жылдары курулган. Эми булар дагы жарактан чыгып калуу алдында турат. Мындай учурда мамлекет тарабынан көңүл бурулушу керек. Чет өлкөлөрдө университеттер шаар четинде жайгашкан. Балким мамлекет инвесторлор менен биргеликте инвестиция кылып, шаардын четине көчүрүү керекпи? Айтор бир чара көрүлүшү кажет. Ушул биздин мен жашаган жатакана. Бул жакта ушу 3 жылдан бери жашайбыз. Буюрса көнүп деле калдык. Гүлжамал улуттук университеттин 3-чү курсун студенти. Борбордогу аталган окуу жайдын номер 5-чү жатаканасында 3 жылдан бери жашайт. Жүрүңүз, бул жак биздин жашаган бөлмөбүз. Сиздер жакшы. Жакшы келдим, сиздерге конок алып келдим. Гүлжамалдын бөлмөсү 4 адамга ылайыкташтырылган. Учурда 4 кыз чогуу турат. Бир бөлмөдө керебеттер, кийим салынчу шкаф, 7-8 китеп салынчу китеп текче жана ашканага ылайыкташтырылган эмеректер коюлган. Эс алып, сабак окуп, тамактанчу, айрым учурда бышырчу да жер ушул бөлмө. Учурда ашканадагы мештер иштебей жаткандыктан тамакты бөлмөдө даярдоого туура келди. Ошол биз азыр эми баягы өзүбүздүн эле көнүп калган тамагыбыз. Айылдан келген картошкалар бар, анан ошол картошкалар менен эле тамак жасайлы деп турабыз. Баягы батыраак да даяр болот биз үчүн.
Анан азыр ошол кухня деген баягы мустак болгондуктан эми ал жака бир аз эметпей комнатага эле жасай берели деп чечип атабыз. Бизге негизи эки жактын эле ыңгайлуу, бул жакка деле, бирок ал жактан баягы көбүнчө очередь болуп калганда бул жакка келип жасайбыз да, анткени баягы жатаканада эки кухня бар, бирок ал жерде деген адамдар көп да, аябайчы. Анан тамактарыбыз тең баягы урдат үйбөйлү деген деме болот, анан баягы мадат да алчы. Анан ошон үчүн бул жакка жасасак эми өзүбүзгө деле бат эле даяр болот. Бөлмөдө муздаткыч жок болгондуктан тамактар көпкө сакталбайт. Сакталса да көп убакытка созулбайт. Ал эми айылдан азык-түлүктөр терезенин сыртында коюлат. Убагында жээлбесе, алдыртып жиберүү да мүмкүн. Тикет урдатып көрдүк да. Анткени ошо баягындай эми балдар болот, алар кантип алып кеткенин эле өзү билбей калат да. Гүлжамал жатаканадагы китепкана үчүн жоопту. Бул китепкана 30-40 адамга ылайыкташтырылган. Китептердин басымдуу бөлүгү совет учурунан калган. Студенттер убактылуу алып кайра кайтарышат. Келип китеп алып кетсек болобу дешет, анан кийин 2 күнгө алып кетишет китеп. Үстүн алып чыгып окушат. Анан өздөрүн мисалы көбүнчө бул жака керектүү мисалы предметине байланыштуу өздөрүн китептерин алып түшүп, анан кийин окушат да. Бул китепкана жатакана боюнча жалгыз. Ал эми жатакананын имараты 4 кабаттуу. Бир кабатта бирден жуунчу жай, даараткана жана ашкана бар. Алардын эскилиги жеткендиктен оңдоп түзөө иштери башталган. Андыктан бул жакта жашаган кыз жигиттер жакынкы жердеги мончо же болбосо бөлмөдө жуунуп туруу керек. Душ баарыбызга эле жуунганга ылайыкталган. Бирок азыр баягы тилекке каршы ремонт болуп атат. Кудай буюрса жакын арада бүтүп калат, өзүңүздөр көргөндөй эле. Развивалка ошого да? Ошого. Анан бул жакта буюрса жакшы ремонттор бүтөйүн деп калды, аз эле калды. Канча кыз жумалат бияктан? 4-5 кыз кирет. Бир убакта? Бир убакта эле. Анан биздики деген ошол бул жак дайыма ошо жумасына иштеп турат. Ошондо кезекке туруп түшөсүңөрбү? Эч кандай мындай эме деле болбойт. Анткени түшкөндө бат-баттан эле баары эле түшөт. Азыр кайка түшүп атасыңар? Бул жак оңдоп түзөлүп атса? Азыр деген бул жакта баня бар да жаныбызда. Азыр ошол жака барабыз да. Анан бул жак болсо биздин кир эметкен, кир жууган жерибиз. Бул жак азыр ремонт болуп атат бул жактагы. Эмнеси ремонт болуп атат? Бул жакта да азыр эмесин буларын алмаштырып атат, баарын иши кылып ошол эмелеринчи. Анан буюрса бул жак бүткөндөн кийин кайра эле кирлерибизди ушул жакка жоюбуз. Бирок ремонтко чейин ушул жакта жуунчусуңар? Ооба, мурун бул жакта. Кир жуучусуңар? Кир жуучусуң. Окуу жайдын жатаканасында 450 студент жашайт. Анын ичинде 45 эркек балдар. Жатакананын шарты көңүл жатаканалык болбосо да, жаштардын жашоосу шаңдуу. Конок келип туруп турабы? Ооба, бизге дайыма келип турушат. Биздин ошо дос кыздарыбыз өзүсүндө. Мамлекеттик университеттер эмнеден акса алат? Биринчиден каржы жагынан, экинчиден мамлекеттик университеттерде бир аз дагы имидж керек болуп турат деп ойлойм мен. Анан сөзсүз жаңылоо болгондо, жаңылануу болгондо ошол экономикалык кыйчылыктан улам жаңыланып былай калдык да, мындайча айтканда өзүбүздү жаңылай албай койдук. Анткени дүйнөдө жаңылануда талаптар өзгөрүп жатат да. Мисалы биз балдарды бүгүн билим берип жатабыз, бирок кайсыл шартка жараша же кайсыл рынокко жараша деген суроолор бар да. Кыргызстандын рыногунун талаптарына жараша да билим бере албай жаткандыгыбыз бул кейиштүү маселе. Анан интернет доору да уже бүтүп бара жатат дүйнөдө. А биз карап көрсөңүз дагы эле ошол үчүнчү доордогу ошо интернеттешүү же аларды биз өзүбүздүн университеттерге толук жеткире албадык да жогорку окуу жайларга. Демек биз учурдагы билимди бере албай атабыз, ал эми келечекке карай бараткан багыт боюнча биздин жогорку окуу жайларда даярдык жок. Борбор Азиядагы Америкалык университеттин имаратынын салынышына дээрлик 30 миллион доллар акча сарпталган. Бул имаратта 2 жыл мурун студенттер билим алып башташкан. Кыргызстандагы Америкалык университетте 2000 студент билим алат, контракт баасы 6000 доллар. Бирок студенттин финансылык киреше чыгашасын эске алганда 3000 доллардай акча төлөп окууга болот. 1000 деген долларды төлөп окуган студенттердин акчасы каяка кетет? Алдагы мүнөттөрдө айтып беребиз. Кыргызстандагы эң алдыңкы окуу жайлардын катарын толуктаган университетке кирген адам батыш өлкөдө жүргөндөй атмосферага бөлүнөт. Университет ушу ачык концепция менен курулган. Мындай ар биринин өзүнүн бурчу болсун депчи. Ушундай эле лэптопторун алып келип алып эле өзүнө ыңгайлуу жерди таап алып отура берет.
мугалим болсун, студент болсун, анан бир эле жерди көп адам колдонсун деген концепция менен курулганда, ээлеп отуруп албастан, ал жакка эч кимди киргизбейчи, ал жакка баары кирип, ал сабагы бүткөндө чыгып башкасы келип, ушундай көп адам колдонгонго ыңгайлаштырылганда. Окуу жай баштан аяк өзүн камсыздоого багытталган. Мындан улам имарат жылуулук жана энергетикалык жактан Бишкек жылуулук борборунан же башка коммуналдык кызматтарын колдонбойт. Бул анан отоплениясы бул геотермальный. Геотермальный деген жердин астын аябай терең-терең казып, ошол жактан 20 градус эме ысык бар экен. Плюс 20. Ошондон алып чыгып, биздин бүт свет, бул электричество, жарыктар жана кышында отоплениябыз, жылуутуучу система баары геотермальный жердин астындагы жылуулуктан алабыз биз. Демек сиздер мисалы коммуналдык кызматка акча төлөйсүздөр? Жок, ал ТЭЦ-ке карабайбыз биз. Мындай бүт өзүбүздүн окупация, самоокупаемый да. Эч жакка мындай байланышкан эмес, көз каранды эмес. Университеттеги лабораторийдук жана негизги бөлмөлөргө жеке демирчилер тарабынан жабдыктар алынып жасалган. Да, ошол бүт баары ыңгайлуу, мисалы 20-30 киши келсе да батырса болот. Баарын жылдырып, өзүбүз пландаштырабыз да, бул мейкиндиктичи. Периодика бар, гезит, журнал, жана DVD-лер бар, энциклопедиялар, фотография жана кино боюнча көп китептер бар бул жакта. Ушундай биздин Чатха деген спонсорубуз бар. Ал өзү фотограф, өзү Дубайда чоң бизнесмен. Ал ошо биздин журналистика жана телевидение факультетине спонсор болуп, демөөрчү болуп, биздин ошо керектүү керек жарак ушундай жабдууларыбызды техникалык сатып берет алда. Китептерди берет жана биздин студенттерди стажировкага жиберет. Мисалы, былтыры Антарктикага жиберди биздин бир студентти, сүрөт тартып келди. Студентке керектүү жабдыктарды алуу үчүн атайын талкууга алып же добуш берилбейт. Жолу абдан жөнөкөй. Факультеттин деканы ректорго кат жазып, 2 же 3 күндүн ичинде ала алышат. Бул азыр биз турган аудитория, биз турган бөлмөдө студенттер монтаж кылып, мага алар студенттерге берилген тапшырмаларын аткарыш үчүн же семестрде бир курстук иш жасайбы, дипломдук иш жасайбы, ошону фильмин болобу, рекламный ролик болобу, ошону монтаждаш үчүн бул жака келип иштешет да. Дагы бүгүн эле жаңы эле келди мына атайын 360 градуста тарта турган VR камераны. Камераны атайын магистратурадагы санариптик технологиялар деген сабак үчүн алдык. Ал жерде эксперимент кылып көрөлү деп атабыз. Студенттерге тапшырма берилген. Атайын именно ушул эле камераны колдонуп бир продукт жасаш керек да. Бул жайда ар бир деталь ойлонуштурулган. Студент өз үйүндөгүдөй комфортту сезүү үчүн убакыт, акча каражат үнөмдөлгөн эмес. Ичинде кофейнядан баштап душка чейинки шарттар каралган. Ар бир студенттин жеке кутучасы бар. Ал өзү кулпу салып койгон. Бул жака оор кийимдерин, китептерин, сумкаларын тыштап коет, көтөрүп жүрбөй. Бул биздин имараттын ичи ысык болгондуктан алар жеңил желпи эле кийинип жүрүшөт да, ошого сырткы кийимдерин да тыштап коюшат. Бул жакта сабак өтүшөт же даярданышат? Бул жакта даярданып атышат, өздөрүнүн тапшырмаларын аткарып атышат. Ушул жерде жүрүшөт түнкү саат 12 чейин. Бул жакка жабылбайт. Бул жакта жатып калгандар да бар. Бизде спальный мешоктор менен жатып калгандар да бар бул жакта. Мына ушундай миллиондогон долларды талап кылган баштан аяк ыңгайлаштыруу студенттин татыктуу билим алуусуна таасирин бериши мүмкүнбү? Бул боюнча ректор мындай пикирде. Без денег ты ничего не можешь делать. Это понятно. Эң маанилүүсү адамдарга инвестиция кылуу. Акчасыз эч нерсе кыла албайсың. Философтор айтмакчы. Бул сөзсүз керек, бирок жетпейт. Акчаң болсо эле жакшы билим болот дегенди билдирбейт. Кычыраган имаратың болушу мүмкүн. Бирок мугалимиң өз ишин билбей, сабак өтө албаса түзүлгөн шарттын мааниси жок. Тескерисинче, имарат начар болушу мүмкүн. Бирок күчтүү мугалим сабагын кызыктуу өтсө, студент ошондо гана татыктуу билим алат. Америкалык университет балдар менен эркин мамиле түзүү максатында чектөөлөрдөн арылууну биринчи орунга коет.
жеке жашоодогу же окуудагы жетишкендиктерди талкулоо үчүн студент, мугалим, декан же ректор менен каалаган убагында отуруп, чай ичип баарлашууга мүмкүндүгү бар. Эгер ага бүт шартты түзүп, ыңгайлуу кылып, ага эркиндик берсек, мындай кыймыл аракетинде кааласа туруп чыгып кетишет лекциядан. Сурабайт, чыга берейинби деп сурабайт. Кааласа туруп чыгып кетет, кайра кайтып келет. Ушундай эркин тамак алып келип, алып жеп деле отура берет. Ушундай эркиндик бар да, бизде америкалык система билим берүүнүн. Ошон үчүн бул бизге өйүн учурайт башка университеттерге. Бул мени сыйлап агандык, мугалимди сыйлап агандык деп таарынышы мүмкүн. Бирок бизде үйрөнүп калышкан баары, бизде андай чектөө жок, эркин сезген үчүн баары бул жака келгиси келет. Бизде университетте экинчи үйүм деп дагы эсептегендер бар. Советская образовательная система была создана на идею, что моя задача это передать тебе информацию. Совет учурунда адамдар окуган адистиги боюнча иштешчү. Ал кезде университет сага 23 жыл алдын ала билим берип келсе, азыр андай нерсе жок. Анткени заман өзгөрүүдө. Учурдун эң керектелген кесиптери мындан 10 жыл мурун жок болчу. Мен 10 жылдан кийин кандай кесип пайда болорун билбейм да. Бир суроонун бир канча жообу бар. Ошондуктан бири-бирин түшүнүүгө аракет кылуу керек. Ар биринин өзүнүн ой-пикири бар. Дүйнө тааныму башкача болушу мүмкүн. Мындан улам мен сизди ийкемдүүлүккө, оор жагдайды анализдеп, чечим чыгарууга, мүмкүнчүлүктөрдү көрө билүүгө үйрөтө алам. Билим алууда эң маанилүү нерсе башка бирөөнү уга билүү керек. Ошол эле учурда өзүңдүн оюң болушу шарт. Университетке жылына 9 миллион долларга чейин киреше түшөт. Студенттерден түшкөн каражат негизинен окуу жайдын 45% чыгашасын жабат. Ал эми калган чыгымдар демөөрчүлөр тарабынан жабылат. Поскольку мы независимый университет. Биз менчик университет болгондуктан акча каражатты ар кандай булактардан алабыз. Дүйнөнүн башка өлкөлөрүндөгүдөй эле түшкөн кирешенин 65-70% мугалимдердин жана башка кызматкерлердин айлык маянасына кетет. Ал эми калган 30% башка зарылдыктарга жумшайбыз. Акчанын көбүрөөк бөлүгүн окутуучулар алсын деп аракет кылабыз. Бирок студенттердин келип кеткенин каттап туруу керек жана башка окутуудан тышкары иштер көп да. Чынында биздин административдик штат чакан эле. И в принципе у нас штат достаточно маленький на самом деле. Тилекке каршы мында Кыргызстандын деңгээлин карап көрө турган болсок, химик инженерлер аябай аз, саны аз. Болочок инженер-химик Мирлан кыялындагы кесибин окуу үчүн Кыргыз Түрк Манас университетин тандаган. Өлкөнүн өндүрүшүн өнүктүрүүгө салым кошом деп адилгерленип турган жаш жигит жөндөмүн арттырып, студент кезинен ишке каныгуусуна окуу жайы шарт түзүп бере алат. Мисалы, өзүңүздөр кадимкидей көрүп жүргөндөй эле, мисалы, кээде көрүп каласыздар үйлөрүн чатырларында турган ушундай пластиналардычы. Булар муну биз кандай иштетсек болот? Өзүбүз кадимкидей күндөлүк турмушта бизге жылуу суу керек, э? Ошол жылуу сууду биз ушул жол менен мисалы энергияны үнөмдөш үчүн мисалы электр энергияны өзүбүз колдонгон энергия суубузду жылытсак болот. Же болбосо дагы бир башка бир методдор менен ошол күндө көрүп жүргөн телевизор, сыналгы, айтор, телефондорду зарядтайбыз, ошондой жолдорго ушундай энергияны колдонсок болот. Бул ошолнун кичинекей бир макети. Чындыгында мисалы бир гана теория менен чектелип калбастан ошол теорияда үйрөнгөн билимдерибизди практика жүзүндө аткарсак биздин алган билимибиз дагы да бышыкталат. Студенттер ошону чыныгы жашоодо колу менен кармап көрүп ошол үйрөнгөн сабактарын бул жерде аткарса эсинде дагы да жакшы калат. Андан кийин бул жерди бүтүп туруп белгилүү бир жерге барып фабрикада заводдордо иштесе дагы өзүнүн мыктылыгын көрсөтө алат. Анимометрди алып туруп бирөөгө келип бияктан өлчөгүлө албандамды. Көрүп тургандай, университеттин материалдык-техникалык базасы Улуттук Илимдер Академиясынкынан арса ашып, аси кем калбайт. Кыргыз Түрк Манас университетин толугу менен Түрк өкмөтү каржылагандыктан мында 5000 чукул улан кыз бекер билим алат.
Билим берүү тармагында мамлекеттик жогорку окуу жайлары чет өлкөдөн каржыланган университеттерден билим сапаты, окуу шарттары боюнча артта калганын эч ким жашыра албайт. Бул экономикалык шартка байланыштуу. Бая акча каражаты бар, сырттан жанагы колдоого ээ болгон чет мамлекеттин демилгеси менен ачылган университеттерине көрүп атасан, нарындагы эл аралык университет, Бурабай Азия университетин көрүп атасыздар, 80 миллион долларга турган база салынды да. Эми мындай мүмкүнчүлүк менен биздин кыргыз университеттерин, Кыргызстан университеттерин өркүндөтүүгө толук шарт бар. Бирок бизде андай акча жок болуп жаткандыгы болуп жатат. Америкалык университетти көрдүңүздөр, жаңы кампусун салып былтыр ишке кирди. Манас университетин белгилеп атасыз, булдун артында Түркия мамлекети толук түз каржылайт. Ошондуктан алар баягы акча каражатка байланышкан маселелерден улам алардын материалдык базалары жакшы чыңдалган. А бизде болсо мамлекет жогорку окуу жайларга акча бөлүү жагынан 13% ошо айланып жаткан оборот акчанын баягы каржылоо жүргүзөт да. Мамлекеттен каржыланган окуу жайлары бүгүнкү күндө чет өлкөдөн каржыланган университеттер менен тең тайлаша албай жатканы каражатка гана байланыштуубу? Ош гуманитардык педагогикалык институту аймакта жайгашканына карабай, Борбордогу университеттерге үлгү боло алчу окуу жай. Студенттердин саны көп эмес. Окуу төлөмдөрүнүн тапкан кирешеси да башкаларга салыштырмалуу аз. Бирок окуу жайдын өз студенттеринин ыңгайы үчүн түзгөн шарттары көздү күйгүзөт. ОГП-нин студенти сынактарды компьютердин жардамы менен мугалимден көз карандысыз эле тапшыра алат. Бул коррупцияны жоюунун аракети. Мындан сырткары электрондук китепкана, акылдуу тахталар, студенттердин коопсуздугуна көңүл бурулуп, 650 орундуу жатаканага видео көзөмөл орнотулган. Мунун баары аймактагы университет үчүн албетте жетишкендик. Өзүнүн атында атайын чип берилет, алар келгенде бул жер атайын автоматтык түрдө ачылат. Бул ошол учурда кайсы студент, кайсы мугалим, кайсы мезгилде келгендиги автоматтык түрдө компьютерге түшөт дагы. Анын натыйжасында биздин студенттердин сабакка келүүсү, мугалимдерибиздин ишке келүүсү абдан натыйжалуу берип атат. ОГП-деги башкаларга өрнөк болчу бул жетишкендиктер кантип, кайдан жаралды? Биз эми негизинен бюджеттик жана келишимдик акыда кабыл алабыз. Бирок ошого карабастан ушул студенттерден түшкөн акча каражатын 65%ге чейинки атайын айлык акыларга кетет. Калган өлчөмдөрдү биз атайын бөлүнгөн статьялардын негизинде иштетип атабыз. Биз эң негизгиси аракет болсо берекет дегендей бөлүнгөн акча каражатын үнөмдүү аркылуу жана аны сарамжалдуу пайдалануунун натыйжасында бир чоң ийгиликтерге жетишип атабыз. Жогоруда сөз болгондой, студенттин таттыктуу билим алуусу үчүн ички мотивация менен катар окуу жайдагы тиешелүү шарттын болуусу замандын талабы экени белгилүү болду. Өлкөнүн келечеги билим берүү системасына көз каранды. Эртеңки күн жаркын болуу үчүн бул тармакта кескин өзгөрүүлөр жасалышы зарыл экендигин жашыра албайбыз. Ал өзгөрүү бизге эртең эмес, бүгүн керек.